Жакында эле аудит ИКАО өттү. Эмне болду, ошонун жыйынтыгы чыктыбы? Ооба, авиациялык коопсуздук боюнча аудит өттү, жыйынтык чыкты. Биз мына 85 пайыздан жогорураак процент алдык. Ну, жогору, мындай айтканда, ийгиликтүү өттүк, жогорку. Чындыгында 85 пайыздан ала беребиз, ала беребиз, анан эч эле кара тизмеден чыкпайбыз да. Божомол боюнча качан чыгабыз кара тизмеден? Кара тизмеден, мына, буюрса, январь айында предаудит күтөбүз Еврокомиссия, анан май айында финальный аудит болот. Ошо финальный аудиттен кийин уже биздин чечим чыгарылат да, биз чыгабызбы, чыгабыз. Карагыла, эмне дегендечи, анча мынча массалык маалымат каражаттарындачы майда кара тизмеден чыгабыз деген сөздөр кетип атат. Эртең анан уят болуп калбагыла. Март, майда, ну, биз Өзүңөр билесиздер кимдер айткандарын дагы, туурабы? Майда чыгабыз деген сөз бар. Майда ошол Ошон үчүн келет. Этият болгула да, могу аудиттердин жыйынтыгы менен чыгабыз деп тургула. Ооба, жыйынтыгы менен. Болуптурбу? Буюрса. Рахмат.